Bir zulüm adam özünün ak sarayında ayalı menen oturatken oşol mezgilde beytanış biri girip келиптир. Zulüm ушунчалык ачууланып, сага ким уруксат берди киргенге? Сен кимсиң деп кыйкырат экен. Тиги киши кабагым кашым дебей, чимин конгондо дагы таасирленбей жооп берет экен. Мен бул үйдүн ээсинен уруксат туруп сурап кирдим. Мага бир дагы парда, бир дагы каша, бир дагы дарбаза тоскоол боло албайт. Каалаган учурда, каалаган адамдын үйүнө кирем, жөн кирбей бир максат менен кирем деп. Баягынын сүрүн, өзүнө болгон ишеничин, ошол эле мезгилде тоскоолдуксуз кирип келгенин көрөт экен дагы, зулум түшүнөт экен бул өлүм периштеси экенин. Анан ушунчалык коркуп кетип, сен өлүм периштесиңби дегенде, туура таптың дейт экен. Анан тез эле калып суранат экен, куп-кулуу жалынып жалбарып, мага кишинин убакыт берсе жок дегенде кийинкилерге мурас жазып алайын, осуятымды калтырайын, керезимди айтып калайын деп. Дегенде болду, убактың өтүп кетти. Сен иче турган суу да түгөндү, сен жей турган тамак да түгөндү. Сага берилген көчүлүк кайтпас болуп кетти. Азыр жанында алам деп туруп жанына алган экен. Бирок жанналарда акыркы сурон берет экен зулум. Мен өлгөндөн кийин кайда барам деп. Жаным кайда барат дегенде, сен кандай иштерди кылып келсең буга чейин, ошол иштериңе барат деп. Ошон үчүн адам жашай берет, бирок бир күн өтүп кетет. Биз кылган күнөө да калат экен, биз жасаган сооп да калат экен. Анан жаныбыз ошолор кайда болсо, акыры ошол жака барат экен. Адамды адам кылган амалды бекер айтпайт экен. Колдон келсе жакшы иштерди кылып жашайлы. Бирөө капа кылса кечирип жашайлы. Бирөөнү капа кылсак кечирим сурап жашайлы. Илим алалы, зикир кылалы. Билип билбей ката кетирсек тобо кылалы. Жараткандын берген жакшылыктарына шүгүр айталы. Адамдар кайгырып турса көңүлүн көтөрөлү. Бул өмүр аз эле батыл өтүп кетет. Алдыңды карасаң баары күтүп тургандай болот, бирок аркаңды карасаң эчтеме жок. Бир гана аттиң арман деген ой, пикир, сезим калат. Жараткандын бардыгыбызды бул дүйнө акырет бактылуу кылсын. Акыретте бизди сооптуу, берекелүү, жаратканга жаккан амалдарыбыз күтүп турган болсун. Салам алейкум.